Abbasiy sayohatchisi Ahmad ibn Fadlan. Arablar bayırkı batıştın tarixine köptögön nurların çatışkan. Nemet tarixçisi Christian Martin Frachen. Biz barыбыз ömürübüzde bir jolu bolsa da Sinbattın hikayaсын ukkanbız. Sinbat al çıgış taanуучулардын Миң бир түн деген ыплас китебиндеги ойдон чыгарылган персонаж. Бирок эмне үчүн өзүбүздүн тарыхта теңдеши жок баатырларыбыз турганда ойдон чыгарылган персонаждардын тарыхын окуйбуз. Баатырыбыз улуу мусулман аалымы Ахмад ибн Фадландын тарыхы 921-жылы июнь айында Волжская Булгариянын падышасы Алмуша Илтибардын өтүнүчү боюнча Аббасий халифасы Муктадир Биллахтын үгүт ишин жүргүзгөн экспедициясын жетектеп чыкканда башталат. Бирок Волжская Булгариянын тарыхы кандай болгон? Алмуша Илтибар ким болгон? Бул үгүт иши жүрүшүнүн чыныгы себеби эмнеде? Ислам саякатчысы Ахмад ибн Фадлан тууралуу жазууга даярданып жүргөнүмдө Ислам булактарынан мусулман делегациясы Волжская Булгариянын падышасынын исламга болгон каалоосун билүү үчүн жиберилгенин байкадым. Тарых булактарда айтылгандай, ал ошол учурдагы өтө татаал табышмактын жообун билүүнү каалаганы айтылган. Ал табышмак бул дин чөлдүн ортосунан чыгып, жер бетиндеги эң чоң империяны кантип курган. Бирок мен батыштын тарыхый булактарын изилдегенимде анын мусулман болгондугун жана мамлекети мусулман мамлекеттеринен болгонун таптым. Ал падыша Алмуш Илтибар Волжская Булгариянын биринчи мусулман падышасы. Ал исламды кабыл кылгандан кийин ысымын Жафар ибн Абдуллах деп өзгөрткөн. Бул падыша ислам булактарында Сакалип деп аталган мамлекетин 10-кылымдын башында башкарган. Ал эми бул мамлекет батыштын тарыхый булактарында Волжская Булгария деген аты менен белгилүү. Бул Европа ислам мамлекети азыркы Россиянын Европа бөлүгүндөгү Волга жана Кама дарыяларынын ортосунда жайгашкан. Ислам дини бул мамлекетте үгүт ишин жүргүзгөн экспедициянын себеби менен кеңири жайылган. Бирок убакыттын өтүүсү жана мамлекеттин халифалыктан узак болгондугунан улам ислам баалуулуктары жергиликтүү үрп-адаттарга жана ал жердеги исламга чейинки бутпарастыкка аралашып кетет. Падышалары Алмуш Илтибар же Жафар ибн Абдуллах Аббасий халифасы Муктадир Биллахка анын элдерине ислам динин туура үйрөтүп, диний баяндар айтылып туруусу үчүн мечиттерди куруп, душмандардан коргонуу үчүн чеп тургузуп берүүсүн суранып кат жиберет. Халифа Муктадир ислам делегациясын жогорку деңгээлде даярдап, делегациянын жетекчилигине биздин сөз кыла турган баатырыбыз Багдадтын эң күчтүү аалымдарынын бири Ахмад ибн Фадланды дайындайт. Баатырыбыз жөнүндө сөз кылуудан мурда эки зарыл нерсеге көңүл буралы. Биринчиден, көпчүлүгү Аббасий халифалыгын адеп ахлагы төмөн мамлекет болгон деп ойлошот. Чындыгында бул туура тарыхтын алдында уят нерсе. Туура, Аббасий халифалыгы жер бетиндеги башка өлкөлөрдөй эле соңунда алдан тайып кеткен. Бирок аттын кашкасындай белгилүү болгон 4 имам Бухари, Муслим жана башка үммөттүн белгилүү аалымдары Аббасилердин доорунда чыкканын көпчүлүгү билишпейт. Умавилердин доорунда жер бетине исламды жайылтуу үчүн ак кийимчен адамдар деген жамаатын жиберип турганы белгилүү. Ал эми Аббасилердин доорунда алар үгүт иштерин жүргүзүүгө дал ушундай кара кийимчен адамдар деген жамаатын чыгарып турушкан. Экинчиден, ислам тарыхы туш болгон каралоого Ахмад ибн Фадлан да туш болгон. Батыштын романдары жана тасмаларында Аббасий халифасы Муктадир Биллах Ахмад ибн Фадланды сүйгөнүнөн алыстатуу үчүн үгүт ишине жиберген деп айтышкан. Анткени аны Муктадир Биллах да жакшы көрчү экен. Бул жасалма тарыхчыларга таң калуунун кереги деле жок. Анткени алар Аллахтын китеби Куранды да каралашкан. Бирок ушундай жомокторго ишенип алган бизге таң калса болот.
Халифа кол астындагы бир адамдан мындай ыплас жол менен эмес, башка жол менен кутула албайт беле. Узакка созулган баш сөздөн кийин улуу мусулман саякатчысы Ахмад ибн Фадландын тарыхын уланталы. Ахмад ибн Фадлан бул саякатында Орто Азияны аралап, ар кандай элдер менен жолугуп, алардын таң калыштуу үрп-адаттарын жана китептеринде жазылган ишенимдерин да көргөн. Ошентип ал Волжская Булгарияга жетет. Ал жерде падышаны жана анын элине ислам динин туура жана так үйрөтүп баштайт. Ахмад ибн Фадлан падышадан Вейс деген эл жөнүндө да угуп калганын өзүнүн жол дептеринде айткан. Бул эл түндүк Финляндияда жашап, чыгыш таануучу Френ тастыктагандай, алар азыркы Белоруссиянын эли болгон. Андан соң Ахмад ибн Фадлан Волга дарыясында соода иштери менен жүрүшкөн орустардын урууларын жолуктуруп, аларды сыпаттаган. Алар Швеция, Норвегия, Дания жана Исландияда жашаган викингдер болгон. Ибн Фадландын бул эл жөнүндө айткандары: бул элдин эң жакшы көргөн жасалгасы жашыл шурулар экен. Алар аны 1 дирхамга сатып алышып, аялдарына мончок кылып тизип беришет экен. Алар Аллах Тааланын эң балет макулугу экен, анткени алар заара жана заңдан кийин тазаланышпаган, жыныстык катнаштан кийин жуунбаган жана тамактан кийин колдорун жуубаган калк экен. Алар адашып калган эшек сыяктуу эле калк экен. Алар шаарларынан кайыктар менен сүзүп келишип, Итилдин, азыркы Волга дарыясы, жээктерине байлап коюшат. Итил чоң дарыя. Алар дарыянын жээгине жыгачтан чоң үйлөрдү курушат. Ошондой эле алар ар күнү бети баштарын өтө балет сууга жуушат экен. Ал мындай болот: эртең менен бир кыз кожоюнуна 1 илеген суу алып келет. Ал бул сууга бети колун жана чачын жууйт. Анан ошол эле илегендин ичине чачын тарайт. Андан соң ал ошол илегенге мурдун тазалап түкүрөт. Кандай балет нерселер болсо, ошонун баарын ушул илегенде кылат экен. Ал бүткөндөн соң аны жанагы кыз жанындагыга алып барат. Ал да биринчиси кандай кылса ошондой кылат. Ошентип үйдө канча киши болсо, баары илегендеги сууга бети башын жуушат экен. Алардын ар бири чимкирип, түкүрүп, баштарын жууп чыгат. Кемелерин байлаган жайга чыгышканда ар биринин колунда нан, эт, пияз, сүт жана набис, мөмө жемиштерден жасалган спирт ичимдиги болот. Алар адамдын жүзү түшүрүлгөн жыгачтан отургузулган узун устундун жанына келишет. Анын айланасында майда-майда сүрөттөр бар. Ал эми артында жерге отургузулган дагы бир узун устун бар. Орус келип, жанагы чоң сүрөткө сажда кылып, андан соң колундагы нерселердин баарын жыгачтын астына коет да мындай дейт: "О Кудай, мендеги нерселердин баарын мен айткан баага сатып ала турган, көп динары жана дирхамы бар соодагерге туш кыл." Андан соң ал кетет. Эгер анын күнү оор болуп соодасы жүрүшпөсө, аларга 2-3 жолу белек алып келет. Анда да болбосо, айланасындагы майда сүрөттөргө белек коюп, аларды шапаат тилеп мындай дейт: "Бул биздин Кудайыбыздын аялдары, кыздары жана балдары." Ошентип ал ар бир сүрөттүн алдына барып, жалынып, жалбарып, колдоо сурап жүрө берет. Кокустан соодасы жүрүшүп, нерселерин саткан болсо, мындай дейт: "Кудайым, менин муктаждыгымды чечти. Мен эми ага сыйлык беришим керек." Ал бир канча кой же уй сатып алып, аларды өлтүрүп, эттин бир канча бөлүгүн адамдарга берип, калган этти алып келип жанагы чоң жыгачка жана айланасындагы майда сүрөттөрдүн алдына коет. Уйдун же койдун башын артында отургузулган устундун башына коюп коет. Түн киргенде иттер келип, эттин баарын жеп кетишет. Ошондо жанагы этти койгон адам келип айтат: "Кудайым менден ыраазы болуп, койгон эттеримди жептир. Эгер алардан бирөө ооруп калса, ага өзүнчө чатыр тигишип, жанына бир аз нан жана суу коюп, өзүн жалгыз таштап коюшат. Ага жакындашпайт жана аны менен сүйлөшүшпөйт. Эгер ал кедей же кул болсо,
анын ден соолугун таптакыр карабай коюшат. Эгер ал айыгып кетсе, аларга кайтып келет. Эгер өлүп калса, аны өрттөп салышат. Эгер ал кул болсо, анда ошол жерге эле таштап коюшат. Аны ит куштар жеп кетишет. Ошондой эле алар башчыларынан бири өлсө, аны да өрттөшөрүн айтышканда, мен ошол нерсени да көргүм келди. Ошондой күндөрдүн биринде бир белгилүү адамдын өлгөн кабары келип, мен да катыштым. Анын кабырына коюшуп, кийим кечесин тигип даярдаганга чейин 10 күн анын үстүн жөн эле жаап коюшту. Эгер алардан колунда жок адам каза болсо, кичинекей кеме жасашат да ошого салып өрттөп салышат. А эгер бай адам өлсө, анын байлыгын 3кө бөлүшөт. Бир бөлүгүн үй бүлөсүнө ташташат, бир бөлүгүн анын кийим кечесин тигишет, 3-чү бөлүгүнө набис, спирт ичимдигин алышып, аны өлгөн байдын күңү мастыктан өзүн өзү өлтүргөнгө чейин ичишет. Аны да кожоюну менен бирге өрттөшөт. Алар аны күнү түнү ичишет экен. Кээде ичип отуруп, колундагы идиши менен өлгөндөрү да болот экен. Жанагы мен айткан адам өлгөндө бирөөсү ким аны менен бирге өлөт деп сурады. Ошондо күңдөрүнүн бири өз ыктыяры менен бул ишке макул болду. Бул алардын ишеними боюнча сыймык экен. Ал кожоюну менен өлүүгө макул болгондон тарта ага башка күңдөрү кызмат кыла баштады. Жада калса, анын колу бутунан бери жууп беришет экен. Элдер өлгөндүн кийим кечесин тигип бүткөнчө, күң каалаганча ичип, ырдап уракаттанат экен. Өлүк менен тирүү күңү өрттөлө турган күн келгенде, өлгөндүн жасалгаланган кемесин жанында даярдык салтанаттуу түрдө башталат. Кемеде өлүктү жаткырып өрттөөчү кооздолгон керебет да болот экен. Бул узатуу салтанатына ак чачтуу кемпир да катышты. Алар аны өлүм периштеси деп коюшат экен. Ал кожоюну менен бирге өлүүнү каалаган күңдү өлтүрүү ишин башкарат. Белгиленген убакыт келгенде, өлүктү кабырынан алып чыгышып, тигилген жаңы кийимдерин кийгизишти. Андан соң анын кемедеги даярдалган чатырына жөлөп таяп отургузушуп, алдына мөмө жемиш, жыттуу чөп, набис, нан, эт жана пияз коюшту. Андан соң итти 2 бөлүп кемеге ыргытышты да жанына курал-жарактардын баарын коюшту. Кийин 2 жылкыны алып келишип өлтүрүштү да аларды кылыч менен кескилеп кемеге ыргытышты. Андан кийин 2 уйду, корозду жана тоокту ушундай кылышат. Ал учурда өлө турган күң кыз дарыянын жээгине тигилген чатырда болот. Аны менен ошол чатырдагылар кумарларын кандырышып, ага кожоюнуңа салам айт, бул ишти аны жакшы көргөндүгүң үчүн кылып жатканыңды айт деп коштошушат экен. Ар кандай ырым-жырымдардан соң кыз өлүм периштеси деген кемпир менен элдин алдына кемеге чыкты. Кесе-кесе набиз ичип жатканда кемпир аны канжар менен сайып өлтүрөт. Ал учурда анын өлүм алдындагы кыйкырыктары угулуп калып, кийин эч ким кожоюну менен бирге өлүүгө макул болбой калбасын деп, эркектери кайыктарды тарактатышып тепкилешет экен. Андан соң баары даярдалган кемеде кожоюн күң кызы менен кошо өрттөлдү. Ибн Фадландын бул өлкөдө жүргөндө өлгөн башчынын ордун талашып, викингдердин 2 уруусунун ортосундагы талаш-тартышка туш болгону да айтылган. Ошондо бакшылардан көз ачык бирөөсү уруу башчыларынын биринин шаарына барып, аны коркунучтардан сактап калуусун айтат. Ошондой эле ал 13 кишиден турган топ түзүүсүн жана алардын арасында бир адам түндүктөн болбошу керектигин айтат. Ошондо 13-чү болуу Ахмад ибн Фадланга түшөт. Анын шылтоолоруна жана актанууларына карабастан, аны да кошуп, Ибн Фадлан топтогу 13-чү адам болот. Ошентип Ибн Фадлан алар менен Волга дарыясы аркылуу сүзүп олтуруп, азыркы Данияга жетет. Бул мусулман саякатчы ошол жердеги көргөндөрүнүн баарын кагаз бетине түшүргөн. Батыш тарыхчылары аны викингдердин жашоосун жана алардын коомун өз көзү менен көрүп сыпаттаган биринчи адам.
Ал Ибн Фадландын жол дептери 1000 жылдан ашуун жылдар мурда болгон хикаяларды түшүнүктүү сыпаттаган көрүнүктүү документ катары эсептелет деп айтышкан. Мусулман баатыры Ахмад ибн Фадландын тарыхы башка элдерге салыштырмалуу мусулмандардын Багдаддагы өзгөчө өнүккөн цивилизациясынын деңгээлин түшүндүрөт. Ошол эле учурда мектептеги тарых программасынын себебинен билим деңгээлибиздин канчалык артта калганын да ачыктайт. Эмне үчүн балдарыбыз, жаштарыбыз жада калса, улуу муундагылар Ахмад ибн Фадлан сыяктуу улуу факих жана саякатчынын тарыхынан кабарсыз калыш керек. Бул мусулман саякатчынын өмүр таржымалы ойдо чыгарылган Иплас Сымбаттын тарыхынан жакшы эмеспи? Ибн Фадландын саякаты Майкл Крайтондун «Өлүк жегиштер» деген романынын жаралышына себеп болгон. Бул романдын негизинде 1999-жылы Голливудда 13 аскер деген тасма тартылган. Бул тасма өзүбүздүн жана улуу инсандарыбыздын тарыхын башкалар бизден жакшы билишерин көрсөтүп турат. Биз ал учурда улуу инсандарыбыздын жана кереметтүү ислам тарыхынан кабарсыз олтурабыз. Албетте, тасмада батыштын драмалык тарабына дал келүү үчүн чыныгы тарыхтын өзгөртүлгөн жерлери да көп. Ибн Фадландын суук чөлкөмдөгү кызыктуу саякатынан кийин Индиянын аптаптуу абасына өтүү убагы келди. Ал жакта да улуу мусулман менен жакындан таанышалы. Бул улуу инсан Индиядагы исламдын жок болуп кетүүсүн кантип сактап калган? Эмне себептен индустар исламды бат кабыл кылышкан? Биздин улуу баатырыбыздын Тадж-Махал менен кандай байланышы бар? Эмне үчүн индустар аны Индостанды башкарган эң улуу башчы деп эсептешет? Кезектеги каарман